Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Кыргызстанга 100 кычкылты концентраторун берди. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Көрсөтүлгөн жардамдын жалпы суммасы $59,000 түзөт. Аталган каражаттар өкмөттүн өтүнүчү боюнча COVID-19 илдетине каршы иш-аракеттерди колдоо максатында берилди. Эми саламаттык сактоо министрлиги кычкылты концентраторлорун өлкөдөгү ооруканаларга бөлүштүрөт. Буга чейин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Кыргызстанга жеке коргоочу каражаттарды PCR тест үчүн топтомдорду, ошондой эле лабораториялык чыгымдык материал алдарды берген.